жер қазынасын пайдалану чөйрөсүндө коопсуздук камсыз кылуу маселелерине тийиштүү көңүл бурулган эмес. Тескерисинче, жер казынасын пайдалануу чөйрөсү акырындап мамлекеттин көзөмөлүнөн чыгарыла баштаган. Натыйжада азыркы учурда тоо-кен өнөр жай жана жер казынасын пайдалануу боюнча тармактарда төмөнкү курч маселелер жаралды. Айрым мамлекеттик органдарга айрыкча лицензия уруксат берүү системасына терең кирип табылашып кеткен коррупция. Тиешелүү иштерди жүргүзбөй кайра сатуу максатында лицензияларды кармап туруу, экологияны коргонуу көңүл сыртында калтыруу, баалы дарактардын түрлөрүн кыюу жана кыйылган дарактардын ордун жана көчөттөрдү отургузуу жолу менен калыбына келтирүү, өлкөнүн өнөр жай секторунун бир компаниядан Кумтор Голд компаниясынын өтө көз каранды болушу. Өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитеттин жергиликтүү бийлик менен кызматташуусу солгон болгондуктан жергиликтүү калктын тоо-кен казуу өндүрүшүнө карата пайда болуп жаткан каршылык маанайлары. Жергиликтүү бийлик шынын айтканда лицензия берип атканда кимге лицензия берип атат, эмне үчүн берип атат? Ал компания ошол лицензия алганда ошол жергиликтүү бийлик менен сүйлөштүбү? Ошол лицензияны иштеткенге аракеттер жасадыбы? Ошол жергиликтүү элге, ошол жердеги жергиликтүү бийлик менен чогуу барып, бирге барып, тиешелүү тармактын жетекчилери түшүндүрүү иштин жүргүздүбү? Мына ошол маселе аз оор бойдон калып атат. Кээ бир мезгилде лицензия алган компаниялар жөнүндө жергиликтүү бийлик дагы, жергиликтүү эл дагы билбей калган учурлар толтура. Мына ушундай кызматташтыктын жоктугунан мына инвестициялык климатка жана чыныгы иштейм деген таза компанияларга, фирмаларга элдин маанайы башка болуп атат. Биздин тиешелүү мамлекеттик органдардын ошо тиешелүү иш жүргүзбөгөндүгүнөн көп инвесторлор иштейм деген жакшы таза чоң компаниялар өзүн иштете албай, ошол лицензияны ишке ашыра албай, көп учурда туруп калган мезгилдер да жок эмес. Мына өткөндө бир нерсе айтып кетейин ушу боюнча. Мына Кадамжайдагы Шамбисай боюнча. Мына көрдүңөр. Бүт телевизордон көргөздү, интернет сайттар көргөздү. Элге жолугушууга барып атат. Ош областынын экология башкармалыгынын бир инспектору барып атат. Аким айыл өкмөт. Ошол инспектор барып, жергиликтүү бийлик менен чогуу ошо түшүндүрүү иштерин жүргүзө алабы? Жүргүзө албайт да. Мына иштин бардыгы тең. Эң негизги азыр биздики аксап атканыбыз тиешелүү мамлекеттик органдар тоо-кен тармагындагы жана жергиликтүү бийлик менен байланыш жок болгондуктан түшүндүрүү иштери жакшы жүрбөгөндүктан мына кээде ошол жакшы компанияларга биздин элдин көз карашы туура эмес болуп атат. Кээде ошол компанияларды кээ бир бизде иштеп аткан чиновниктердин ошого чогуу бирге болгондуктан ошол жердеги жергиликтүү бийликти элдин кызыкчылыгын коргогондуктан эл чыгып атат. Мына көп жерди кийин түшүндүргөндөн кийин Макмал мына иштей баштады го. Терексай мына иштей баштады түшүндүргөндөн кийин. Мына биринчи вице барып келди. Тиешелүү министрси ведомство барды, барганда иштей баштады. Мына ошол маселени биз колго алыш керек. Экинчи, ошол жердеги бөлүнгөн фонддор боюнча дагы бөлүнгөн каражат ачык болуш керек, ачык акын болуш керек. Бир тыйынына чейин, бир сомуна чейин каяка кетип аткандарын түшүндүрүп айтсаңар, толук маалымат берсеңер, эл колдоп берет бардыгын тең.